Жеңиш ата өмүрүнүн жарымын мамлекеттик кызматка арнаган. Албетте айлык алары менен социалдык төлөмдөргө каражат чегерип турчу. Өкүнүчтүүсү пенсияга чыкканы карияга 1480 сом каражат деп эсептелген. Театрды иштедим. Наркологический больницаларда иштедим. Анан кийин водитель болдум. Ошо стажым жеткен скорого кошпой койду аткен шотто чыгып кеттиңиз деп. Нарында болсом да. Анан ошо 1460 сом менен чыгып турмун. Ошо августтан баштап 63'ке чыгып. Ошондон бир эле айлыгым болду. Ошо. Анан эми Садыр Нургожоев ишемби баарын көбөйтүп, бүт баарын жакшы жардам берип атат. Бүрсө жакшы болор дейм эми. Жеңиш ата сыңары өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп, бирок пенсияга чыга келгенде 2000 сомго жетпеген каражат алган Кутман курактагы ата апалардын саны аз эмес. Былтыр августта пенсияга чыккам по возрасту эле. 1350 менен чыктым. Азыр кошулган. 1,5 болуп калды да. У меня 6860. Работала инженером. Сначала на заводе Ленина. Потом на Ситуни. Өлкө боюнча пенсия алуучулардын жалпы саны 709 миңден ашат. Эртеңден баштап бардык баргерлердин пенсиясы жогорулайт. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров сентябрь айынын башында кол койгон. Уштапта республиканын бардык райондорунда пенсияны кайра эсептөө иштери толук кандуу бүттү. Кошумчалай кетсек, учурда пенсиянын орточо суммасы 5793 сомду түзөт. Биринчи жарлык пенсиялардын базалык жана камсыздандыруу бөлүктөрү индексациялоо боюнча, жогорулатуу боюнча ошого ылайык пенсиянын өлчөмү 4785 сомдон төмөн пенсияларга бул базалык бөлүгү 10% жана камсыздандыруу бөлүгү 8% жогорулайт. Бул 3378 сомдон ошол категорияга 3378 сомдон өйдө жогорулайт. Ал эми 4785 сомдон жогору пенсияларга бул камсыздандыруу бөлүгү 8% жогорулайт. Же 500 сомдон кем эмес жогорулайт да. Ал ортодо мамлекеттик пенсиялык фондунун каражаттарын инвестициялоо боюнча иштер жигердүү уланууда. Азыркы тапта 27 миллиард 700 миллион сом топтолгон. Анын 222 миллион сому пайдаланды. Пенсия топтоо фондусундагы 27 миллиард 700 миллион сомдун ичинен 24 миллиард 144 миллион сом мамлекеттик баалуу кагаздарга инвестицияланды. Ал эми 3 миллиард 600 миллион сому банктардагы депозиттерге салынган. Үстүбүздөгү жылдын башынан бери жалпысынан 6 миллиард 144 миллион сом инвестицияланып, 1 миллиард 854 миллион сом пайда түштү. Белгилей кетсек, социалдык фонддун соңку 8 айдагы жалпы кирешеси 4 миллиард 476 миллион сомдон ашты. Пенсияларды жана башка социалдык төлөмдөрдү төлөө үчүн 33 миллиард 259 миллион сомдон ашык каражат чегерилген. Бул деген соцфонддун пенсия төлөө боюнча карызы жок дегенди түшүндүрөт. Камсыздандыруу төлөмдөрүнүн жалпы өлчөмү 24 миллиард 753 миллион сомду түздү. Бул белгиленген пландын 103% жана 653 миллион сомго көбөйдү. Былтыркы жылга салыштырмалуу 120% же 4 миллиард 119 миллион сомго көбөйдү. Республикалык бюджеттен бөлүнгөн каражаттардын жалпы өлчөмү 15 миллиард 501 миллион сомду түздү. Эми социалдык фондунун бюджетинин чыгымдар боюнча айта кетсек, 2021 жылдын 8 айында жалпы социалдык фонддун бюджетинин жалпы чыгымдары 39 миллиард 663 миллион сомду түздү. Учурда социалдык фондто пенсионерлердин ыңгайлуулугу үчүн электрондук кабинет иштеп жатат. Ал аркылуу пенсияга чыгуу арызын онлайн тапшырууга болот. Салабат Иркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.